Ассалому алейкум, көрөрман, амансызбы? Мен сизге жаңы бир чыгармалардын бири, «Сыноо дүйнө сынбайлы» деп аталган чыгармамды окуп берейин. Мына ушул ырдан балким өзүбүзгө пайдалуу бир руханий жан азык аларбыз. «Сыноо дүйнө сынбайлы». Кылым башка, ырым башка. Бул ирет кыйкырыгым ырга салып айткым бар. Кечээ менен бүгүнкүнү баамдап, кечээкиге, чынын айтсам, кайткым бар. Азыр заман өзгөрүлдү аябай, кымбат үйдө арзан жандар жашайбыз. Кыйынсынып, өзгөлөрдү тоготпой, өзүбүздү элита деп атайбыз. Коло коңшу катташууну мындай кой, кол сунганы жарабаган жан болдук. Саламы жок кирип чыгып короого, өзүбүзгө өзгөрүлүп хан болдук. Унаабызды каалагандай токтоттук, урушканга ушунчалык алындык. Адам демес, темир кымбат бааланып, азгырылып, ар балээге малындык. Баягыда жаңжалдашкан балдарды «Болду, кыл» деп урушканын токтоттук. Ата энесин «Урушпа» деп ыйлашат, азыр болсо балдарыбызды боздоттук. Бириңе аял, бириңе эркек табылат, бирок балдар ата энесин таба албайт. Тирүү жетим кылбайлычы балдарды, балалыгы кайра келбейт, жаралбайт. Заңгыраган үйдү салдык, конок жок. Заманаңда дос тууган көп, көмөк жок. Өзүң менен өзүң калып өрттөнүп, өйдөлөтөр өзүңө дос өбөк жок. Кымбат унаа минген менен тууганга каттап барып кабар албай калганбыз. Жада калса телефондон салам жок, жатка айланып, роботтошуп алганбыз. Бир үйдөгү беш адамдын абалын бир аз ойлоп акылыма саламын. Бешөө бөлөк беш бөлмөгө камалган, эстегенде уялып да каламын. Ата болсо иштен келет кечинде, келген менен телефондун ичинде сериалдын чоң энесин таанытып, сый жоголду эненин да ишинде. Балдар болсо чай пай менен иши жок, вай-фай менен интернетти каалашат. Акыл айткан ата энени укпастан, азыр көбү телефонду баалашат. Жашым 40та, эркек киши болсом да, энеме мен үн көтөргөн эмесмин. Азыр балдар кол көтөрсө энеге, ажал менен келип кетет кеңешким. Жалгыз эне беш баланы тапса да, жолдош өлүп, жалгыз жашап жатса да, бирөө келип кабар албас балдар бар. Бир эне бирок эне чыдайт баары качса да. Жалгыз апа жашап жатат, айла жок. Жалгыз уулун айткан менен пайда жок. Катынына кулак салып, баласы кайын журтка кирип алгандар кайда жок. Кайын эненин кабагына карашып, көп келиндер жашап келген жарашып. Азыр алар кайын эне болгондо, келиндери тытып атат талашып. Баягыда кайын энеден корккондор азыр болсо келиндерден коркушат. Кетип калып келиндер да үйдө эмес, койнундагы баласын да тартышат. Өзү баккан баласына энелер өгөйлөнүп өмүр сүрүп жатышат. Өз үйүнө батпай жатса бир эне, өмүр чиркин көрүп жүрөк атышат. Аттиң арман, ар ким жаман айтпайбы. Ай, балдар, ай, азыр муну байкайбы? Азыр кылган ар бир ишиң энеңе эртең эле балдарыңдан кайтпайбы? Бирөө сени, бирөө сенин балдарың төрөп берген эне болот эмеспи? Эки бөлбөй, экөөң бирдей абайла, эсиңе кел, жакшылап ук кеңешти. Экөө сенин эки көзүң сыяктуу, этият кыл, экөөң бирдей кармайсың. Оң көзүңдөн сол көзүңдүн аздектеп, ойлончу, өзүң алып таштай албайсың. Аял эрден, эр аялдан сыналат. Сабыр кылган бул жашоодо чыңалат. Бири бирине чыдап берсе, ошолор бейишке да жетелешип чыга алат. Сыноо дүйнө. Сносно сынбайлы, алгалайлы, аракеттен тынбайлы, жаңылуудан сак болуунун бир жолу Жараткандын бизге айтканын тыңдайлы, бабалардын баалуу кебин тыңдайлы. Мына ушундай, достор.